Акчанын баары кара сууда болуп атса, анан көңүлү ток киши любой нерсеге бийлейт да. Ошо бир кара суулуктун акчасын целый Кыргызстан санай албай атасыңар го. Жок, санап бүтө албай атабыз, санап бүтсөк эле алган атабыз десең. Кандай? Жакшы, өзүңчү? Эмне, повар болуп кеткенсиңби? Иә. Повар болуп кеткенсиңби дейм. Койчу, айланайын, поварларды каерде көрдүң эле метр көтөрүп алып жүргөн? Жок, эми баягы союз тураганда, бадыраң тураганда мындай ченейби деп атам. Койчу. Нөлмө нөл повар окшойт. Эмне, ушуга чейин барып мен ушу неме, союзга чейин экономдоппу деген, а? Өзүң айтып атпайсыңбы, кара суу бүт нерсени экономдойт. Соке, сен жакшы билесиң, досум, мени. Өзүм кесибим бар. Эмне кесип эле? Мен бычам. Я? Бычам дейм. Кимди? Айланайын, эч кимди, жөн эле мындай эмне деп коет эле? Кройщикмин, швеяда иштейм дебейсиңби? Тигүүчү. Тигүүчүмүн дебейсиң. А мен тоодо чоңойгон бала, бычам десең, башкача түшүнүп атпаймынбы. Койчу, айланайын. Давай, дос. Рахмат. Ишиңе ийгилик, жакшы быч. Жакшы иш дегендей эле болду го. Ушу союздун атына деле түшүнбөйм да ушунучу, СССР деп. Мындай бир Айштан менен Айшенен бир ойлонуп деле койбогон экен да. Мына союз дегенден көрө мындай илгерки деп деле коюп койсо болмок экен, а? Сокке деп. Эми, туугандар, мен негизи ушул кесибим тигүүчү да, аябай кызыгам тиккенге. Анан эми кудайга шүгүр, азыр ушундай бир балдарга костюм шымдар тигип берип атам. Эми клиенттерим деле акырындык менен көбөйүп атат. Ар бир нерсенин клиенти мындай акырындык менен көбөйсө, жакшы болот го. Ассалам алейкум, кандайсыз? Жакшы. Ден соолук жакшыбы? Рахмат. Акырын учурашайлы эле, колумду тескери кылып коеюн дедим го. Мынча. Ден соолук жакшыбы? Кудайга шүгүр. Иштеп атасыз? Мынча шайырсың. Үйлөнүп атам да. Иә. Үйлөнүп атам. Үйлөнүп атам. Ооба. Ошого шайырсыңбы? Эмне кылайын? Көрөм, 6 айдан кийин. Эмнеге? Кашага жөлөнүп турган болосуң да, үйлөндүм эле да деп. Үйлөнүп атам. А, молодец, үйлөнүп коеюн депсиң да. Үйлөнүп коеюн дедим, арзанчылыкта. Күздү күттүм эле. Күз келди мына. Базарга түшсөмчү, картошка, сабиз, пияз, помидоры бүт арзандап кетиптир. Срочно үйлөнүп таштайын. Жок, акыркысын эмне дедиң, эмне арзандап кетиптир дедиң? О, картошка, пияз, сабиз, помидор арзандап кетиптир. Срочно үйлөнүп алайын. Жок, айтсаң, картошка, пияз, сабизиңе түшүндүм, помидоруң эмнеси? Билбейсизби? Жок, ошондой дагы продукт бар экен, помидору деген. Помидор да. А, помидорду помидору дейсиңерби силер? Ооба, биз жакта помидор дейт. Сен жак каяк? О, Баткенде болом да, баткенчимин. А, Баткенден болосуңбу? Ооба, биз жакта помидор дейт. Ошо помидорго чейин кыскарта баштадыңарбы уже? Помидору нормально. Помидору, молодец. Капустаны эмне деп коесуңар силер? Карам. Карам жакшы экен, э, карам деп кой. Борщ деген тамакты эмне дейсиңер ошондо? Карам шорбо. Карам шорбо, а, молодец. Ушу бизди эмне эле өгөйлөй бересиңер, э, биздин тилге күлө бересиңер да силер, э? Эми. Билесиз го, биз чек арада жашайбыз, туурабы? Ооба. Биз чек арада жашайбыз. Биздин Кыргызстандын мамлекеттин секреттери чет жака сатылып кетпесин деп, бош өлкөлөргө кетип калбасын деп, баткенчилер биз өзүбүздүн тилибизде сүйлөйбүз, өзүбүзчө тил чыгарып алганбыз да. Тажик туугандар түшүнүп албасын деп, э? Түшүнүп албасын деп. Мына, мисалы үчүн, кечээ сизди мына жакта көрдүм эле, шоу эмеспи дедим да, ошо сиз экен деңиз да, түшүндүңүзбү? Жаш баланын эми тили чыгып келип аткандай эле сүйлөп койдуң го сен. Түшүндүңүзбү? Түшүнгөн жокмун. Вот, көрдүңүзбү, тажиктер да түшүнбөйт. Биздин кыргыздар, силер түшүнбөйсүңөр, кара сулуктар. Бай Лука, мен костюм шым заказ бергенсиңби? Ооба, костюм шым заказ. Болду, болду, киресиң мына, Ажар деген эжеге жолугасың, кайра кийип бияка чыккын, а. Ажар эжеге. Ажар эжеге жолук, бар. Молодец, я анан бетейин помидору бар, ана кире дагы, кимиң барсың? Ассалам алейкум. Алейкум ассалам, кандайсың? Могу швеянын башчысысы сизби? Ооба, швеянын башчысысы менмин. Эмне деп атам? Ооба, швеянын башчысысы менмин. Башчысысы. Эмне, ушинтип айтылчу беле? Швеянын Швеянын башчысысызбы? Швеянын башчысысымын? Эмне эле деп, ана паңылдары бузуп кетти да бар жокту. Тилдин баарын сындырып. Башчысысы, башчысы, сысы жок эле менмин. Ошо башчысысыз да, туурабы? Ушинтип айтылабы? Мен баятан бери эле ушинтип айтып келип атам да, тияктан бери эле. Түшүнүп атабы калгандары? Түшүнгөн үчүн ушакта, ушакта деп эле ушакка жөнөтүп атат мени. Ошондойсузу менмин да анда башчысысы. Башчысы болгондон кийин баш жагына отуруп албай, могу кире бериште деле көңүл буруп койсоңуз болбойбу? Эмне болуп атат кире бериште? Мына эшиктен кире беришиңерден бери чүпүрөк сапырак бутка илешип атат, э. Эми швея болгондон кийин эми чүпүрөк сапырак болот да, эми укам, э. Чүпүрөк сапырак болот. Мындай рулондорду мындай четирээк алып тургузуп койсоңор, клиенттер кеңири кирип чыгат да, туурабы? Ооба. Чүпүрөк сапырак бутка илешип атат. Бирөө жарым буту чалынып кетип, бети менен түшүп калса эмне болот? Бети менен түшүп калган болот. Эмне болот эле? Ойлонбой эле бети менен түшүп калган болот. А түшүп аткан бет сиздики эмес да? Анчалык эле эмне бетке кайгырдың эми? Муну бетке кайгырбай деле койсоң болот экен го. Эмне экен бул бет? Көп деле боор ооруй турган бет эмес экен сеники. Сеникиндей бетим болгондо эч жака чыкпай үйдө отурат элем. Меникиндей бетиңиз болсо, менимче, үйгө деле кирбесеңиз керек, көчөдө эле жүрө берсеңиз керек. Сенин бетиңде эт деле жок экен өзү. Заманга жараша да, азыркы беттерге эттин кереги жок. Шарт обещать этесиң, анан кетип бересиң. Сеникиндей наоборот, сен мындай ошол жерге түшүп, көп түшсөң, мындай бир оңолуп калар, мындай бир түздөн. Эмне кирип келбей эле мен менен урушуп атасың сен? Кирип кирбей эле мен менен урушуп атасың. Мен ушул жерге бир айдан бери катта ушул жерде иштечүдөй эле болуп калдым го, э. Костюмчум заказ бергем. Эртең кел, бүрсү күнү кел, мурда күнү кел. Качан бересиңер, даяр болду өзү? Бүткөн, бир ай мурун заказ бергенсизби? Ооба. Бүткөн. А бүткөн болсо бербейсиңерби? Эмне кийип анан бересиңерби? Эмне, урушканы келгенсиңби сен мен менен? Той жакындап атат. Кийиш керек болуп атат. Тем более тойго кеткенсиң, тойго мындай өзүңү мындай алдын ала настрой кылып барсаң мындай, Гүлнур Сатылганова эжебиз ырдаган. Эртең менен таңды күлүп тос деп. Кандай тоссоң, аягына чейин ошондой болот. Күлүп жайнап барыш керек тойго деп. Эми Гүлнур Сатылганова эртең менен таңды тос, күлүп тос деген болсо, костюмчумду берсең кийип алып таңды күлүп тосомбу? Деп жып-жылаңач тосо беремби күндө? Сөздөн калбайт экенсиң да. Эми эмне болсо деле эми мындай күлүп жайнап барыш керек да той дегенге. Жок, эми кээ бир тойлор бар экен, эми күлүп жайнап деле бара турган тойлор бар. Именно мен бара турган той күлбөй жайнабай бара турган той да. Кандай тойго кетип атасың? Күлбөй жайнабай бара турган. Ажырашуу тойго кетип атасыңбы? Ажырашуу той эмес, э. Жарашуу эле той кадимкидей. Просто өкүл ата болуп кетип атам мен. Вот. Эми түшүндүм сенин проблемаңы. Болду, болду, болду. Мени кечирип кой. Эми эмне кыл дейсиң эми? Кайрат кыл. Мен эмне эрге тийип атам кайрат кыл деген? Жок, эми өкүл ата болуп атат экенсиң, пешенең үшкен да эми. Мен өмүрү өкүл ата болуп көрбөдүм эле, мындай нерсени көрбөдүм эле. Өкүл ата болуп көргөнсүзбү? Өкүл ата болгом мен. О, өкүл атанын иши кыйын. Азыр болгондо дагы азыркы моментте, азыр өкүл ата болбой эле мындай өкүл атанын атын өзгөртүш керек болуп калды да. Эмне кылып өзгөртүш? Расход ата депчи. Точно. Расход деп эле коюш керек. Бисмилла дегенде эле башталат өкүл атанын расходучу. 10 000 сом акча. Куда кудагыйларга сарпай, бир жашы карак, бир жашы коньяк, дагы эмнеси бар эле? Кой. Кой баласы менен. Арак коньякка закускасынан султан чай. Онусу ям бар, султан чай кыпчылып. 2 жашка шакек. Кечинде вечерге торт. Бечара өкүл атанын үнү чыкпай калыптыр. Торт дейт. 3 этаж дейт, тортту. Өзүм временкеде жашайм мен. Торт үч этаж да. О торттудан заказ берип бүткүчө үч этаж временканын бир жак дубалы кулап түштү уже. О, түшөт, түшөт, түшөт. О. Мен ушу өкүл ата болом дегенден бери эле үйдөн алып чыгып берип эле атам, берип эле атам. Азыр огороддо мен, үй, телевизор үчөөбүз эле калдык. Дагы бир жолу өкүл ата болот болсом, телевизор экөөбүз эле калат окшойбуз. Ошондой болуп калды. Азыр өкүл атанын расходу көбөйүп калды. Азыр мындай болуп атат. Жанагы үйлөнүп аткан бала өкүл атаны тааныйбы, тааныбайбы, аны менен эч кимдин иши жок. Болду. Кимдин иши жүрүшүп аткан болсо, кимдин колунда акча бар болгон болсо, ошону тарс өкүл ата коюп коюп атат. Азыр бизнесмендердин иши жакшы жүрүшүп атат. Айылда кимдин бизнеси жакшы болсо, ошол айыл боюнча өкүл ата да. Мурда өкүл аталар мындай жаңы машиналерин алып айылда мактанып айдап жүрөт эле, колун чыгарып алып мактанып айдап жүрөт. Азыр антип айдабай калышты бизнесмендер. Алган машиналерин аялдарына берип коюп, өзү аркасында бекинип басып калды. Көрүп калса, өкүл ата коюп алат да. Туура айтасың. Ошентип басып калды да көчөдө. Болду, костюмшим заказ берген. Костюмшим заказ берген. Ажар деген эже бар. Ажар эжеге жолугасың, костюмшим кийип кайра бияка чыксаң, көрөбүз. Ажар эже. Ажар эже. Канчасы комнатада? Үчүнчү. Үчүнчүдө. Үчүнчүгө кирсең. Үчүнчүдө Ажар эже. Оняга бир карам шорба кирип кетти эле. Айтып коеюнбу? Карам шорба кирип кетти эле. Кыйын, өкүл атанын иши деле. Мына Жалал Абадка өкүл ата болсоң, жети себет дегени бар экен. Жети себет кылат экенсиң, айланайын. Айша. О, кана болдубу? Айша, мына батпай атат го. Эмне? Эмне баба? Айша дейм. Айшаны эле деп койбойсуңбу ошондон көрө? Бул жакта Айша дейт да. Айша. Кана кийчү? Мына чак келбейди. Кийбейсиңби жакшылап? О, кийгим. Жок, мынягын кийбейсиңби? Батса кийем. Батпай атат мына. Кандай батпай? Батпай атат. Кийсең да жакшылап кийсең. Мына жакшылап. Кийсең, Үстүндө турат экен го, батпай. Кайра улап коебуз, кийсең мынаны. Батпай атат дейм, мына кирбей атпайбы. Кирбей атабы? Ооба. Кийсең. Мен сизге кап билем де. А? Кап билем мен сизге. Эми батырыш керек болуп атпайбы? Батпай, жыртылып кетет азыр бул. Батпай атабы вообще? Вообще батпай атат. Неге Ичинеге батпайт? тегилип калып тур да мына. Мынягын кирип турган мына жакшынакай эле. Эми мына нормально турат го мынягы. Мына. Бул жагы, мейли, бул жагычы? Жок, мынягың менен сүрөткө түшөр. Мына кылып, мына сонун көрсөт. Оңсо бир жак менен жүрө бермек белем мен. Эчтеке болбойт эми мына. Мына мындай туруп сүрөткө түшө бересиң мына. Нормально турат мына. Мынягың келин бала жабып калат. Оңсо брат, болбойт мына, башка эле эметип бериңиз. Кандай батпайт? Кичинекей тегилип калып тур да. Кичинекей? Ооба. Сен келгенде ушул эле размерде болчуң. Кийин семирип кетипсиң да, укам. Жуук болот. Оңсуна те батпайт, брат. Мындай кылып төйнөп берейин, төйнө үч катап берейин берге. Мындай кылып. А? Мындай кылып түшүрө бересиң да. Батпайт экен. Мага башка эле тигип бериңиз. Башка каякта тигип берет, калган жок мындай материал башка. Анан мен ушинтип киймек белем. Эми эптеп бирдеме кыл да, укам. Кантип эптеп апай? Батпайт а? Батпайт, вообще чак келбейт. О, тем более курсагым түшүп калды. Мындай кылчы, чеччи костюмду. Костюмду чеччи. Ошентиңиз. Каерде күйөө бала сөзсүз костюм кийиш керек деген закон бар экен. Ой, кийип эле чыгып атышпайбы? Сен өзгөчөлөнүп чыкпайсыңбы күйөө баладай? Кантип өзгөчөлөнүп? Өзгөчө болуш керек күйөө бала деген. Кантип өзгөчөлөнүп? Колду мындай кыл. Ушинтип койсоң. О, эми мына костюмун жерге ташталып жүрө. Той бүткүчөбү? Тойдон кийин деле жүрөр. Азыр кыш, эшик суук, үшүсөм эмне кылам, апай? Спортивка кийип ал. Элестетиңиз эми, спортивканы кийип алып, костюмду, киричит болуп алгансыз деп. Коюңузчу, окшошпой калат. Эчтеке болбойт, нормальный көрүнүп турат. Жаңы костюм алып бериңиз эми башка. Каяктан костюм алып берем мен сага башка? Болгону ушул. Заказчик менмин го, мени эмне урушасың? Мага башка костюм алып бериңиз болуңуз. Кичине семирбей туруп турбайсыңбы, укам? Кайра мени шылтап коет, костюм бересизби, бербейсизби? Каяктан алып берем мен сага? Болгон костюм ушул. Кийсең кий, кийбесең кий. Сизге заказ бергенден көрө заказ бербей эле коюш. Бербей эле койбойсуңбу? Эми бербейм, бүттү. Бербей эле кой, эми тикпейин деле сенин костюмуңду. Бар, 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 бар. Жарым размерге чоң эмеспи? Кандай? Жарым размерге. Ушу жарым размерге чоңбу? Эгер бир размерге чоң боло турган болсо, костюмдун аркасы эми келмей экен да. Бул эмне? Жок, жарым размерге, а так нормально, сонун турат атат. Кандай нормально, эй? Сонун. Чоң болуп билинип турбайбы мынау? Жок, жарым кичине чоң да, а так билинбейт, алыстан билинбейт. Кандай? Алыстан билинбейт. Брат, мен тойго барып, тойдо жүрөмбү же алыста качып жүрө беремби ушу? Өкүр атасы менен учурашып коеюн десе, такыр эле жолой албай эле. Казан очок жактап жүрө бер да. Казан очокто деле поварлар көрүп атпайбы мына костюмдун кандай экенин? Бирок сонун отурат да, мына сонун жарашыптыр да, бирокчу. Сонун жарашкан, жанатан бери мына тирек колум ооруп кетти. Жөн эле тура бер мындай, бизге окшоп эле жөн эле. Сөзсүз ушинтип туруш керек экен. Жөн эле турайын десем, костюмдун ичине кирип кетип атпайбы колумдан тап. Жакшы да, мындай өкүл атасы дерзкий экен дейт да мындай. Эми тойго барып алып, кечке дерзкий болуп катып жүрө бербей, бирөө жарым менен учурашамбы? Тоо кылдым мен. Сенин колуң ким кармап атат, учураша бер. Учурашканга кол бош эмес болуп атпайбы? Кандай кол бош эмес? Өзүң элестетсең. Куданыкына кирип барсаң эле, кудалар алдыңан тосуп турат да, келгиле, кудалар десе, ассалам алейкум, түшүп кетип атпайбы ал? Сен аял киши менен барып эки колдо учурашкы да. Анан кантип учурашам? Өкүл ата, өкүл атадай болуш керек. Мындай дерзкий өкүл ата болосуң, мындай бир колуңду жайып ал мынаны. Жайык таги так эле. Муну бу жерге кармап ал. Кое берип деле болбойт муну. Мындай ресторанга кирип барасың дагы, кудалар жака карап, салам алейкум деп кой. Жүрөт экенмин эми ресторанга кирип алып, ар кимге салам алейкум, кармап коесуң, салам алейкум, кармап коесуңбу деп. Ар кимге карматып. Вообще-то мен тойго барамбы же карматканы барамбы? Мен сени ар кимге карматып жүр деген жокмун. Кир дагы ресторандын чекесинде тур. Кимге керек болсо өздөрү келип кармап кетет. Турат экенмин да эми Ленин рестегинде болуп алып, ресторандын бир четинде 470 адамга ушинтип. Адам башына байлантасың. Карап, нары бери басчы кичине, мындай бир көрөлүчү, нары бери басчы көрөйүнчү кичине. Нары бери басканда эмне, ошол эле болуп атпайбы нары бери? Жок, мына нормально. Мени үйрөткөндөй басчы мындай, өкүл атадай болуп. Азыр айттым го ошондой. Дерзкий өкүл ата болуп. Дерзкий. Кана он жерден келчи мындай. Кана костюмду желкеңе таштап кой. Костюмду ташта желкеге. О. Кана келчи. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Өкүл атанын местасы каякта? Мына жакта. Ушака барып отура беребизби? О? Ушинтип барамбы тойго? Ушинтип. Ушинтип кетет. Кана басчы. Кана.